Алтынайдын үй бүлөсү күтүүсүз жоготууга учурады. Анын күйөөсү Кутман автоавариялык кырсыкка учурап, мезгилсиз дүйнөдөн кайтты. Эми Алтынай кичинекей 3 баласы менен жалгыз калды. Күйөөсү күтүүсүздөн каза болгонуна ишене албай, Алтынай кайгыга чөмүлүп жүргөн кезде, маркум Кутмандын ата-энеси болор болбос нерсе үчүн келини менен урушуп жаңжал чыгарышты. Келини менен кошо неберелерин өздөрүнүн үйүнөн эч нерсе бербестен кайын журту кубалап чыгышты. Бул үйдү Алтынай менен Кутман өздөрүнүн маңдай тери менен тапкан акча каражатына сатып алышкан. Айласы кеткен Алтынай ата-энесинкине 3 баласы менен барып, баш калкалап жашап калат. Ушундай күндөрдүн биринде Алтынай айылдагы аялдар кеңешинен телефон аркылуу бекер юридикалык консультация берилип жатканын угуп, юристке кеңеш алуу үчүн кайрылат. Юрист биринчи ирет күйөөсү маркум Кутмандын өзүнө катталган турак жайдын документтерин калыбына келтирүүнү сунуштады. Себеби ал документтерди Кутмандын ата-энеси өздөрүнө тартып алышкан. Ошондуктан Алтынай маркум Кутмандын наамына катталган турак жайга болгон жеке менчик укугун тастыктаган документтердин дубликатын алуу үчүн кадастр мамлекеттик мекемесине кайрылып, тиешелүү укук күбөлөндүрүүчү документтин дубликатын жасатып алды. Андан соң ал жогорудагы документтин негизинде мурасты ачуу үчүн мамлекеттик нотариуска кайрылды. Жыйынтыгында мамлекеттик нотариус тарабынан мурастоо укугу жөнүндө күбөлүк берилип, аны мамлекеттик каттоодон өткөрүү үчүн кадастр мамлекеттик мекемесине Алтынай арызын жазды. Талашта турган турак жайды күйөөсү Кутмандын наамынан чыгарып, Алтынай өзүнүн жана балдарынын наамына каттатып, маркум Кутмандан мураска калган турак жайдын менчик ээси болуп калышты.